саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда 11 журналисттин иши каралууда. Негизи бул иштин алкагында көз карандысыз эксперт сурала тургандыгы билдирилди. Бул кандай экспертиза? Негизи буга чейинки эксперттердин ою кандай болду? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто ошол кармоодо турган журналисттердин бири Махабат Тажибек кызынын адвокаты Улан Сейитбеков болмокчу. Улан мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул бүгүн соттук иш кайрадан 26 сентябрга жылдырылгандыгы билдирилди. Бул эмне себептен улам жылдырылды? Бүгүнкү сот ишинде эмнелер каралды? Ошол жөнүндө кыскача айтып берсеңиз. Бүгүнкү соттук отурумда биз өзү жарыш сөзгө өтүшүбүз керек болчу. Себеби дегенде 29 августта эле биз иштин изилдөө материалдарын изилдөө бүтүрүп андан кийин соң жарыш сөзгө өтмөк болгонбуз. Бирок иш материалдарындагы жана соттук лингвистикалык экспертизанын корутунду чыгарган эксперттер Абдыкожоев жана Сакбаевдарды сурап бүткөн соң жана улуттар академиясы илимдер эмес илимий кызматкер илимий академиядагы Жанышбек уулу Азаматты дагы сурайбыз деп туруп дагы иш соттук отурум жылып кеткен да кийинки отурумдаргачы. Ошол боюнча азыр эсептеп көрсөм 5 сентябрда биз жарыш сөзгө чыгышыбыз керек болчу. Ошол өтүнүчтөр боюнча биз азыркы учурга чейин жылып келип эми азыркы бүгүнкү күнү биз көз карандысыз экспертизага дайындалып ал боюнча дагы мамлекеттик мурдагы эксперт берген корутундуга рецензия жасатканбыз. Ал рецензияда дагы мурдагы берилген соттук лингвистикалык экспертизанын корутундусу бир нече мыйзамдарды бузуу менен одоно түрдө бузуу менен чыгарган деп рецензия жазып берген. Биздин өтүнүч менен ал рецензия сотко иш материалдарына тиркелди. Бирок мамлекеттик айыптоо тарап бул эксперттердин баардыгын сурап бүтүп биз оюбузду жыйынтыктайлы анан кийин жарыш сөзгө даяр болобуз деп бир нече соттук отурумдарда жылдырып келе жатышат. Бүгүнкү учурда дагы мамлекеттик айыптоо тараптагы ошол көз карандысыз экспертти сот залына чакырайлык, анда пикирин угайлык деп өтүнүч келтирди. Сот ал өтүнүчтү канааттандырды. Эми кылмыш жаза процессуалдык кодексинде бул алардын укугу, тараптардын укугу тең укуктуулук деген бар да. Ошого жараша эгер алар биз жарыш сөзгө даяр эмеспиз дей турган болсо дагы кийинки соттук отурумга жылдырылат да. Бул мындай нормалдуу эле көрүнүш да. Анан сиз айтып атпайсызбы, көз карандысыз эксперт ошол мамлекеттик жанагы улуттук билимдер академиясынын экспертинин жазып берген экспертизасына карата өзүнүн рецензиясын даярдады депчи. Ушул рецензия боюнча да кененирээк айтып берсеңиз, бул кайсыл жерлерин мыйзамга каршы келет, кайсы жерлери мындай бир кайсы бир катачылыктарга жол берген деп тапты бул көз карандысыз экспертиза? Рецензия боюнча айта турган болсок, рецензияда көз карандысыз эксперт 10 мыйзам бузуу, 10 одоно түрдөгү мындай катачылыктарды баса белгилеп, ал жерде биздин Кыргыз Республикасында эксперттик ишмердүүлүк жана жөнүндө мыйзам бар. Анын негизинде эксперттин корутундусу эч кандай бир эки ача пикирди жаратпаш керек, так даана болуш керек деп жазылган да. Тилекке каршы экспертизаларды уксак, бул жерде жалпы алганда 165 канча бир материал келип түштү. Анын ичинен эки гана дискти биз изилдеп чыктык. Анан баарында бар экен, бирок эки эле дискти изилдедик деп ошондой бир нече соттук отурумдарда эксперттердин берген көрсөтмөлөрдү сотту дагы мындайча айтканда мындай адашууга жана бүт адашууга алып келип жатты да. Ошондо сурак кылганда алардын эч кандай бир айыптоо тараптын дагы экспертизанын дагы мындай мыйзамдуу чыккандыгы жөнүндө мындай өтө чоң шек жаратты жана бул рецензияда ошол мыйзам бузуулар боюнча так даана жазып көрсөтүлдү да. Баардыгы 10 пункттан турат. Ал жерде мыйзамдын бузуусун, стилистиканын бузулушун, ал жерден эксперттин өзүнүн ыйгарым укуктарынан аша чыгып кеткен фактыларын жазган. Себеби дегенде тергөө органдары экспертке бир суроону берип атса, ал башка эле суроого жооп берип туруп
баш алмамыктар бар деп тур дагы. Бул өзүнүн ыйгарым укуктарын аша чаап юристтер бере турган корутундуну бул өзү берип ошол жерден дагы кеткенде ошол боюнча лицензия тактаганы жакшы көрсөтүп берген. Анан дагы бир ушул азыркы мындай кайсы бир социалдык тармактарды карап отурсак, ушул соттогу иштерге келгенде, мисалы мүмкүн юристтерге түшүнүктүү болушун туруп атышты, эмне үчүн мисалы кийинкиге калтырылса дагы калтырылган күндө дагы мындай эртеси күнгө эмес, бир эки күнгө эмес, мындай бири алгандай эле мындай бир жума бир жумадан аттап деген сыяктуу болуп атат да. Эмне үчүн ушундай болот да? Себеби дегенде бул элдердин арасында ушул журналисттерди мындай көбүрөөк темир тор артында кармап туруу деген сыяктуу ой пикир калтырат экен да. Ушул өзү негизи процесстер кандай болуш керек эле? Биз туура айттыңыз, туура байкадыңыз. Бул маселе боюнча биз соттук отурум башталганда эле айтканбыз, жумасына эки жолу кылайлык деп андай дей турган болсок, ошол биздин ишти карап жаткан судьянын иштөө графигин өтө мындай тегиз болгонуна байланыштуу биз алдын ала 4-нчү күндөрдү дайындалганбыз да. Башка иштерим дагы бар, ошол 4-нчү күндөрү бүтүрө элек, толук кандуу бүтүрө элек депчи. Ошол себептен азыр бирөө келбей калса же бир кандайдыр бир себептерден бир бүгүнкү соттук отурумда андан кары соттук кароону караганга мүмкүнчүлүк болбой кала турган болсо кийинки уже 4-нчү күнгө жылып кетип атат да. Эми бул канчалык негизи мындай бир туура болот да? Себеби дегенде ар бир ушул журналисттердин да отурганына көп убакыт болуп калды, бир жылга да жакындап баратат алып карасак. Анан ошого карабай эле ушинтип мындай бир уланта берген бул дагы мындай бир кайсы бир айрыкча журналисттерге же болбосо активисттерге саясий мындай мааниси бар иштерде бул кандайдыр бир рычаг катары көрүлөт экен да. Муну ушуну эске алып мындай өзгөртсө болбойбу соттук иштерде? Же бул бардык адамдардын соту ошондой болобу? Азыр эле айтып кеткендей башында айтканбыз да, бир нече жолу бир жуманын ичинде депчи. Анда жанагы тараптардын убактылары бошой калат экен да, кээ бир адвокаттардын убакыты бошой калат экен, кээ бир соттун өзүнүн дагы иштери көп болуп калат экен. Ошого байланыштуу бир күндү баштан баштап дайындап алып ошол себептен азыр созулуп келатат да. Эки жума деген эки жумада бир жолу карадык, бул июль айларында болуш керек. Андан кийин соң кайра жумасына бир жолу деп ошол эме болуп калды. Туура айтадыңыз, азыркы учурда да 2-октябрда баарыбызга белгилүү болгондой ошо журналисттердин баш коргоо чарасы жана соттук кароонун мөөнөтү деп бүтүп атат да октябрдачы. Бирок ошол мөөнөткө чейин биз бүтөбүз бүтпөйбүз деген дагы суроо болуп калды. Себеби дегенде азыр бир айдан бери эле биз иш изилдөөлөрүн бүткөнүбүздө карабастан, эксперттер сурап бүткөнүбүздө карабастан ушул иш азыр созулуп келе жатат. Себеби алардын дагы өзүнүн процессуалдык укугу экен. Эмки 26-сентябрга эми даярданып келди деди төрага дагычы. Сотко даярданып келди, көз карандысыз экспертти сурайбыз, андан соң жарыш сөзгө өтөбүз депчи. Эми буюрса жарыш сөз өткөндөн кийин андан кийинки отурумда да акыркы сөз жанагы өкүмдү окууга өтсөк керек деген ойдомун. Анан Жанышбек уулу Азамат боюнча суроо бере турган болсок, бул ошол Улуттук Илимдер Академиясынын эксперти катары мисалы көп иштерде мындай аты аталып жүрөт ушул негизги эксперт катары деп. Бул жанагы өзүнүн эле коллегасына каршы дагы иште дагы мындай бир кайсы бир мыйзам бузууларга кызыкчылыктардын кагылышына карабай берген экен. Бул эксперттин экспертизасында мындай олуттуу учурлары кайсыл болду? Сиздер кандай суроолорду сурай алдыңыздар эксперттен? Ал ага кандай жооп берди? Ошол жөнүндө да айтып берсеңиз. Улуттар Илимдер Академиясынын илимий кызматкери, мурдагы илимий кызматкери дейин, мурдагы соттук отурумда ал өзү айтты, бизде ачык соттук отурумда мен иштебей калдым, арызым жазышып кеттим деди август айынан баштап депчи. Ал биздин жактоочулардын берген суроолоруна такыр түз жана негиздүү жооп бере алган жок. Себеби дегенде анын корутундусун окуп туруп эле корутундусунда эле уже жанындай немелер чыгып калды да, эки кача пикирлер келишпеген, тыягы негиздесе тыягы келбейт, кайсыл адабияттарды колдоңуз десе такыр жанагы өзүнүн
биз ал эксперт болбогондугуна байланыштуу алар өзүнүн уставы бар экен, Илимдер Академиянын уставы. Ошол негизинде мен өзүм каалаган адабиятты колдоно алам, анан ушундай кылдым, тигиндей кылдым деп мындай кыйыртууда жооп берип так жоопту ала алган жокпуз. Ал жерде туурага да жооп айтты. Себебинде биздин суроо мондай болду: бул корутундуңузду толугу менен колдойсузбу? Десек колдойм дейт. Анан ичинде биз суроо берип жатабыз да, колдосо анда массалык башаламандыктар эмне десек, ага да жооп бере албайт. Анан биз кылмыш жаза кодексиндеги массалык башаламандыктардын түшүндүрмөсүн окуп берип атабыз. Бул өрттөө, бирөөнүн мүлкүн жок кылуу, курал менен жигердүү мамлекеттик кызматкерлердин мындай өкүлдөрүнө жигердүү карама каршылык көрсөтүү, ушундой десек, жок, андай болгон эмес дейт. Бирок дейт, мен корутундуну колдойм, ал жерде кыйыр түрдөгү массалык башаламандыкка чакырык бар деп. Бирок кандай негизде, мыйзамдуу негизде далилдеп бере алган жок. Анан мүмкүн ушул жерде дагы соттук отурум учурундагы биз буга чейин да сүйлөшкөнбүз, ар бир эле соттук отурумдан кийин бул теманы негизинен талкуулап келебиз да. Негизи соттук отурумда сиздер тараптан болгон кайсы бир пикирлерге, мисалы ошол сиздер эксперттин пикирин жокко чыгарып атканда чын эле ал жерде катачылыктар, логикалык катачылыктар кетирген көрсөткөн убакытта сот буга кандай мындай реакция жасап атты? Мүмкүн ошол эле мамлекеттик айыптоочулар кандай реакция жасашат? Мамлекеттик айыптоочулар жана сот азырынча унчук чыккан жок. Себеби дегенде биз жарышсөзгө чыга элекпиз. Жарышсөздө дагы ошол эксперттердин суралган жыйынтыгы боюнча дагы биз өз пикирибизди айтабыз. Мамлекеттик айыптоо тарап да өз пикирин айтат. Жана сот мыйзам чегинде өзүнүн мындай мыйзамдуу чечимин чыгарат деген ойдомун. Алар унчукпай эле отурушту, бирок ал жерде баарыбызга белгисиз болгондой эле эксперттердин берген корутундусуна карама каршы кайра өзүлөрү эле көрсөтмө беришти да. Массалык башаламандыктар барбы? Жок. Махабат Тажибек кызынын аракеттеринде барбы? Жок дейт. А бирок корутунда десек кыйыр түрдө бар дейт. Бирок кандай болуп мыйзамдуу болсун тастап бериңизчи десек, мыйзам чегинде тастап бере алган жок. Себеби дегенде жана айтып кеткендей эле эксперттик ишмердүүлүк жөнүндө мыйзамда да так даана жазылган. Ал жерде методологиясы кандай болуш керек, стилистикасы, колдонулган адабияттар. Бул жерде жанагы Абдыкожоев деген Таалай байкебиз эксперт өзүнүн жазып койгон литературасында ошол адабияттарды да колдонмоптур. Ал жерде өзү дагы автор болуп, соавтор болуп турган жерде. Колдонгондо да эч кандай мыйзамдуу, илимий жана мындай негиздей албаптыр да корутундусунчу. Башаламан чаржайыт ал мыйзам бузуулар боюнча бүт рецензияда жазылган. Ошол корутунду кандай чыккан? Себебинде чаржайыт болуп туруп башында эле корутундунун да стилистикасы бузулду деген себеби башында эле уже айыптоо маңызында өңүттө алып баратат булардын немеси депчи. Мындай негативдүү түрдө болгон деп. Ошол эле учурда тергөө маалында сурак берген эксперттердин сурагында көңүл бурсак деле ал жерде да айтып жатат. Бир дагы бир Темиров лайф жана айт десе каналында бир дагы бир позитивдүү бир маалымат көрө албадым. Баардыгы мындай адамдын аң сезимине терс таасирин тийгизет деп. Ошол боюнча да суроо берди. Кандайча терс таасирин тийгизет? Жаманбы? Мындай десем жок. Бул бийлик өкүлүндөрү деп. Ал жерде ар түрдүү суроолор берилди эксперттергечи. Бийлик деген эмне десе ал жерде бийлик өкүлдөрү деп. Бул конституцияда биринчи деринде жазылып турат. Бийлик бул эл депчи. Ошондой эле ким конституциянын жана 57-нчи беренесиндеги сөз эркиндиги жана ошондой эле Кыргызстан бир нече эл аралык уюмдарга мүчө болуп ал жерде милдеттер алган, ал жерде дагы граждандык жана саясий укуктар боюнча эл аралык пактын дагы 14-нчү беренелер 19-нчу беренесинде жазылып турат: адам өзүнүн оюн, өзүнүн пикирин эркин билдирүүгө укуктуу деп. Биздин конституцияда да жазылып турат. Ошолор берсек жок, аны билбейм, биз бул жерде чакырык бар экен деп эле кайра эле өзүнүкүн баягы жаш баладай боло эле кызыктай мындай адамды күлдүрө турган же күлүшсүздүгү белгиси эмнеси бул белгиси, ошентип сурак болуп өттү да. Себеби дегенде алар бул жерде эмнени тастыктады, биз эмнени жыйынтыктадык? Мыйзамсыз жана жалган жалаа менен эксперттик корутунду чыгарганы тастыкталып калды. Себеби дегенде эксперт өзүнүн ишин так билип, эгер чындап эле алардын аракеттеринде видео кайрылууларда чакырык боло турган болсо ошондой мыйзамсыз аракеттерге,
эксперт так даана айтып бермек бизге. Башка соттук отурумда да айтып берип атышат эксперттер. Могул маал мыйзам негизинде моголдо стилистика контент ивент анализ кылынат. Ошо контент ивент анализди кандай кылдык десе да айтып бере албайт да булачы. Эч кандай айтып бере албайт. Башкача айтканда өзүнүн корутундусун мындай жокко чыгарып койду да бар деген менен бирок кандай десе мыйзамдуу түрдө негиздей алган жок. Анан сиз ушул негизи иште башынан бери мындай аябай аралашып жүргөн адам катары, ушул жалпы эле соттук иштерде дайыма аралашып жүргөн катары, Кыргызстанда сиздин оюңузча ушул экспертиза кандай соттук учурларда, айрыкча эми бул адамдын жашоосун, тагдырын чече турган эркиндик маселесин чече турган болуп атпайбы? Сиздин оюңузча экспертиза кандай жүргүзүлүш керек? Соттук чечимдерди кабыл алууда экспертизанын орду чоң да, себеби дегенде сот өзү кайсы бир экспертизаны өзү жасап отурбайт да, алды окуп туруп анан ушул мыйзамдарга жараша бузуптур деп чечет да. Ошол кандай болушу керек, кандай жүргүзүлүш керек, кимдер тарабынан жүргүзүлүш керек сиздин оюңузча? Менин оюмча азыркы акыркы учурдагы биздин юридикалык практикадагы соттук экспертизанын деңгээли өтө төмөн жана аянычтуу болуп кеткенин биз мойнубузга алышыбыз керек. Себеби дегенде бул соттук экспертизаны кандайдыр бир күч дейбизби, бийлик өкүлдөрү дейбизби, ким дейбиз, бул өзүнүн кызыкчылыгында пайдалана албаш керек. Себеби дегенде адамдын тагдыры болуп атат, адам укуктары деп бизге билинбегени менен азыр бизди жанагы кошуна өлкөлөр дүйнөлүк коомчулук карап турат бул жердечи. Биз бир нече жана айтып кеткендей эле биз мүчө болгонбуз да эл аралык келишимдерге. А бул жерде жөнөкөй эле өзүбүздүн конституциябызды жана ошол келишимдерди аткаруу максатында деле биз мындай кылмыштуулук менен күрөшпөй эле кайра жанагы өз оюн эркин айта алган активист же журналистпи же акынбы, ошолор менен күрөшүп калган нерсе бул өтө аянычтуу көрүнүш да. Мен оюмча ушу эксперттик кызматты толугу менен мындай реформа кылыш керек. Менин ичимде мен бул жагында адис эмесмин, бирок азыркыдай бара бере турган болсо бул жакшылык мындай аягы жакшылык алып бармайт да. Себебинде ушул эксперттердин корутундусунун негизинде кылмыш жаза кодексе таптана жазылып турат да, корутунда турат, чакырык бар, состав бар, кылмыштын курамы бар деп деп турган болсо анда иш козгоого, кылмыш ишин козгоого негиз болуп турат. Ошондуктан мен ойлойм бул толугу менен реформа болуш керек жана мындай учурларды эске алуу менен көз карандысыз жанагы байкоочу кеңеш дейбизби же кандай дейбиз билбейм, айтор бул эксперттик кызматтын ишмердүүлүгүн толугу менен реформа кылып туруп так даана жана ачык айкын мындай корутунду чыгарып бере турган мыктуу орган болуш керек. Себеби дегенде сот органдары да келип, тергөө органдары да келип туруп корутундуну келгенде ушул корутундунун негизинде адам тагдыры чечилип калып жатат азыр. Анан мындан сырткары азыр ошол эле журналисттердин иштери боюнча жанагы азыр убактылуу кармоо жайындагы Акылбек Капаров, Азамат Айке Бейшекеева жана Махабат Тажибек кызынын убактылуу кармоо жайында кармап тургандыгы боюнча дагы соттук иштер болуп атат. Буларды кайрадан кайрадан эле ошол кармоо убактысын узартып аткан себеби эмнеде деп ойлойсуздар сиздер? Бул тарапта кандай өзгөрүүлөр болду? Сиздердин апелляцияга ошол кандай жооп берип атышат? Биздин апелляциялар тилекке каршы канааттандыруусуз калып жатты. Анткени бир нече жолу кайрылдык, апелляциялык даттанма болот. Себеби дегенде кылмыш жаза процессуалдык кодексинде дагы жазылып турат, негиздедик биз эл аралык бир нече келишимдердин нормаларына негиз коюп апелляциябызды жаздык. Буларды мындан ары кармоочу жайга кармаганга эч кандай негиз жок да. Бирок соттор жанагы өзүнүн укугу менен пайдаланып туруп биздин апелляциялык даттанманы канааттандыруусуз калтырып койду. Эмне үчүн экенин билбейм, бирок мыйзам азырынча жол берет. Себеби дегенде 5 жылга чейин деп узартылса болот деген нерсе бар, бирок мен ойлойм ага чейин жетпейбиз. Себеби дегенде биз уже Бишкек шаарынын Дээрдик районунун сотунда жыйынтыктоочу бөлүгүнө келип калдык. Жарыш сөзгө чыксак андан кийин акыркы сөз менен жанагы өкүмдү окуганга өтөбүз. Анан негизи эле бул эгер иштин башын эске ала турган болсок, бул баардыгы 16 январда башталбады беле? Анан ошол мүмкүн кайсы бир ошо көрүүчүлөргө дагы биз
мындай эле болуп калды да, эл арасында дагы 11 журналист кармалып турат деген эле, ошол кармалып азыр кээ бирлер чыгып деген ушундай эле сөздөр. Негизи соттук иш, соттук териштирүү жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз, эмне үчүн кармалып атат, бул кандай болуп башталды, эмне күнөөлүү, кандай күнөө коюлуп атат журналисттерге? Баарыбызга белгилүү болгондой, журналисттердин иши 2024 жылы 16 январда булар кармалышты. Бул жерде тергөө органдары негизсиз 2 жолу мөөнөттү узатышты. 2 айга да биринчи камашкан, апелляциялык даттанууда жана айтып кеткендей канааттандыруусуз калтырышкан. Андан соң жана мөөнөтү келип калганда дагы 1 жолу гана чакырып, менин жактоомдо болгон жанагы Махабат Тажибек кызы, Айке Бейшекеева, Азамат Ишенбековдорду бир эле жолу чакырып туруп, кайра дагы кийинки мөөнөттү узатуу боюнча чакырып. Ошондо да сотто биз жанагы тергөө судьясына айтканбыз, кылмыш жаза процессуалдык кодексинде эгер эч кандай тергөө иш амалдары өткөрүлбөй турган болсо, анда бошондукка чыгаш керек деген норма бар да. Бирок алар ошол норманы колдонуп туруп, бир эле жолу чакырып коюп, бир айына, 2 айда бир жолу чакырып туруп дагы биз мына кылдык, чакырып койдук жана биз жетишпей атабыз. Тийиштүү бир органдарга сурамалар жөнөткөнбүз, алардын жообун алышыбыз керек, экспертизалар дайындалган деп туруп, ошол жүйөлөр менен тергөө судьясы дагы узатып коюп атты да. Жалпы жону менен май айынын аягында Ленин райондук сотуна келип түш биринчи май райондук сотуна келип түшкөн биринчи. Ал жерден алдын ала угуу болот деп даярданып жатканыбызда, биринчи май райондук соту кайра Ленин райондук сотуна жөнөтүп жатат. Себеби дегенде, материалдарында 2020-2021 жылдары Темирев Лайфтын бир кеңсеси ошол Ленин райондук аймакта жайгашкан экен. Ошол себептен ошол бир негизсиз эле топтом менен биз аны дагы даттанганбыз, бирок канааттандыруусуз калтырган белгисиз себептер менен ошол менен Ленин райондук сотуна келип калды. Өзү иш 1 май райондук сотунда каралыш керек болчу. Ошол себептен даттанып, токтомду алып, даттанып отуруп, биз май айынын аягында жана июндун башында келип түштү. Эми 3 айдан бери каралып жатат. Азыркы учурда Ленин райондук соту тарабынан эч кандай мындай көзгө көрүнөр мындай укук бузуулар же укук чектөөлөр болбой жатат. Жанагы эле мурда айтып кеткендей, сот залынын кичинекейлигин эске албаганы, калган учурда баардык тарапторго толук сөз берип, судья укуктарын карап, видеону көрүп чыга десек видеону көрүп чыгып атабыз. Баары ал жерде эсиңизде салып кетейин, 20 том болуп кеткен иштин баары. Ал 20 томдун ичинде дагы эч кандай бир негиз жок. 2 эле томдо жанагы кармалган учурдагы издөө протоколдору, тинтүү протоколу, кайсы буюмдар алынды жана ошолор боюнча алганы бүт ошол 11 журналисттин банковский жанагы банктык эсептик шотторундагы акчасы кимден кайга которулду, карточкадан, банкоматтан канча сом алды, кимге которду, ошол 10 ашык том, 17 томдой ошол материал менен толуп калган да. Эми сырттан карасаң эми баягы өтө көлөмдүү көрүнөт да, 20 том. Булардын кылмышы моундай экен депчи. Ичин ачып карасак ал жерде 1-2 том, баардык болгон ошол айып коюлган айыптар дагы азырынча эч кандай бир негиз тапкан жок жана далилденмей да турат да, эч нерсе жок эле. Карап жатабыз. Азыр эми сот буюрса аягына чыгып калдык. Ал эми сиз айтып кеттиңизби, бул банктык эсептер жөнүндө кызыктуу, мындай кызык болуп атат да, эмне үчүн бул ишке кандай тиешеси бар экен? Бул банкты кимден канча алганы, Эми банкомат кандай акча алгандыгы жөнүндө бул кандай бир ишке жардам берчү фактор булар бар менен бул? эле айыптоо тергөө органдары тарабынан коюлган айып боюнча баарыбызга белгилүү жанагы айыптоо актысында жазылган Темирев Лайф жана Айтайт десе YouTube каналындагы жанагы ишкерлери журналисттер чет өлкөлүк донорлордон акча алып, башкача айтканда мамлекетке каршы ишмердүү жүргүзгөн деген айыпты коебуз деп ошон үчүн банковский эрмелерден бүт алышкан да менин оюмчачы. Себебин аларда эмнеге кереги бар? Ошолончу том, 16-17 томдун ичинде бүт эле банктык счеттор жанагы ар биринин распечатка кылып ксерокстан чыгарып туруп койгондо эле китеп китеп болуп кеткен да бүт эле. 29 августта бүттүк да изилдеп материалдарда. Ошондо бүт эле банктык счеттор, бунун акчасы бияка которулду, эми банктан бияка которулган счеттор деле бүт ошондой нерсе болду да. Выпискалары, карточка ачканы бүт ошондой маалыматтар. Ошо мен ойлойм жана жогору айткандай эле ошо чет өлкөлүк акча алып анан акчаны бир
мамлекеттик дестабилиздештирүү жана андай конституциялык түзүмгө каршы колдонулган дегенди айып коебуз деген болсо керек депчи. Анан ошол кайра эле эгер экспертиза ишине келе турган болсок, эксперттин корутундусунда кайсыл сөздөр кайсыл сөздөр же болбосо кайсы сүйлөмбү ушул мындай массалык башаламандуулукка чакыруу деп бааланды? Себеби дегенде биз эми журналисттерди айрыкча ушул Темиров Лайф командасын билебиз. Булар сөзсүз кайсы бир алдын ала өздөрү укуктук баа берип туруп анан чыгарышат да маалыматтарды. Бул аябай ошол эле иликтөөчү журналисттердин эң чоң негизги эрежелеринин бири. Ушул жерлерде кайсыл сөздөр же кайсыл сүйлөм ушул нерсеге алып келиши мүмкүн деп бааланыптыр. Биз эксперттерди соттук отурумда сурап кылганда алар эч бир сөздөрдөн таба албай, жана ар бир жанагы айт айт десе каналдын ар бир башында аягында жанагы эркиндик берилбейт, эркиндик үчүн баарыбыз күрөшүбүз керек деген сөзгө жабышып алышкан да. Ал сөздү биз соттук отурумда да айтты, Махабат Тажибек кызы өзү айтты, баардыгы бул Манас эпосунан алынган сөз. Себеби дегенде айт айт десе каналдын башында көрсөңүздөр, Чыңгыз Айтматов, Саякбай Каралаевдер отурушат баардыгы каналдын эмесинде. Анан адам күлкүсүн келтиргенде эсе жанагы эксперт деле Абдыкожоев Айтекбаев патриот деп айтты деп, ал патриот эмес, патреон деген жанагы электрондук капчык. Ал бизди жанагындай эмбар жана башка электрондук капчыктарыбыз мындай блокко түшүп калганына байланыштуу биз ошол жактан акча чогултуп ишмердүүлүгүбүзгө уланып кеткенге ушундай мажбурбуз деген ошол рекламаны, реклама бул эч кандай чакырыктар эмес, ошону да биз далилдедик да сотточу. Ошол эркиндик берилбейт, эркиндик үчүн баарыбыз күрөшүбүз керек деген сөзгө ошого чакырык бар деп айтып атышат. Эгер Манас эпосунан алынган болсо, бул Манас эпосунан деп жазып коюш керек болчубу деп, аны кайра эле жанагындай суроолорду бердик. Эмне үчүн анда Чыңгыз Айтматовдун жанагы сөзү адам болуу, адам болсо күн сайын адам болуу керек дегенди айтыш керекпи, аны айтып жүрбөйбүзбү десек, эми кыскасы жанагы бүт мотивациялык сөздөрдү дагы, булар жанагы негативдүү информация, такталбаган информация жана массалык башаламандыкка чакыруу бар деп. Жана өткөнкү акыркы соттук отурумда Жаныш уулу Азаматтын айтып кеткен сөзүндө да, анын корутундусунда Махабат Тажибек кызынын видеосунда бул төңкөрүш болгон сайын эл өнүкпөй эле кайра эле ОПГ же жанагы немелер келет, бизге төңкөрүштүн кереги жок деп айткан видеосуна ошол жерде бар деп атат да. Кайра негиздеп бер десек негиздеп бере албайт да өзүчө. Анан тескерисинче бизге башаламандык керек эмес деген нерсени булар тескери баалап атат э. Ошол видеону коюп, ошол Жаныш уулу Азаматтын көзүнчө баардык сотту катышуу, биз ачык соттор атат да, калган адам кирип көрсө болот, бирок соттогу кесме болгон үчүн баягы көп адам батпайт да. Ошол видеону башынан аягына чейин 15 мүнөттүк видеону көрдүк сот залында. Анда да эч бир чакырык эч кандай жок. Ал жерде мындай кайра кыргыздардын мындай Кыргызстан жаран катары, патриот катары ал жерде биз өзүбүздүн салымыбызды кошуш керек деген мындай ошондой багыттагы сөздөр болгон да, эч кандай мындай башаланыпканда чакырган же бир терс таасирин тийгизүүчү маалымат болгон эмес ал. Ошону кайра эле көрдүк, кайра эле унутушпайт. Мен өзүмдүн себеби дегенде биз түшүнүп турабыз мыйзам чегинде ал жанагы эскертилет да, кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылуу жөнүндөчү. Себеби дегенде эгер туура эмес эксперттик корутум берсе же жалган көрсөтмө бере турган болсо, ал ошону сезип туруп мен колдойм дейт, бирок кандысы себептен чакырык бар десе аны дагы айта албай коюшту. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Негизи эле ушул жалпы соттук иштин жүрүшүндө кийинки ушул 26-сына калган соттук иштерде сиздердин коргоочу тараптар, бул жерде жалпы эле 11 журналисттин жалпы эле адвокаттары болобу, эмнеге мисалы бул соттук жүрүштө жөн гана сотко эмес, бир гана сотко эмес, бир гана прокурорлорго эмес, ошол жалпы элге дагы бир жетиштүү мындай бир өзүңүздөрдүн
пикирлериңизди айтасыздар да анан ошол тармакта сиздер эмнеге көбүрөөк басым жасайлы деп чечтиңиздер? Ошол кайсыл тармактары бул журналисттердин иши жөнүндө же сөз эркиндиги жөнүндө же негизи эле бул Кыргызстандын жалпы мисалы президенттин өзүндө эле айткан сөзү бар, Кыргызстан коррупцияга каршы күрөшүп атабыз депчи, ошого салым кошкондугу жөнүндө кайсыл тармактарга көбүрөөк басым жасайлы деп атасыздар негизги линияңыздар катар? Биздин негизги линиябызды негизги багытыбыз ошол конституцияда жана эл аралык келишимдерде каралган сөз эркиндиги нормаларына басым жасайбыз жана ошондой эле бул биздин учурдагы ушул Темир Лайф командасынын бул коррупция байланышы бар мамлекеттик кызматкерлердин чиновниктердин иштерин аскерлеген фактыларын ачыктаган үчүн гана бул биздин мамлекетке бир нече деген кандай пайдасын тийгизип жатат. Себеби дегенде канчалык ресурс керек? Биз азыр деле күрөшүп атат. Коррупция мененчи күрөшүп атат. Бирок токтобой атат дагы элечи. Бүгүн кечээ эле окуп калдым. Бүгүн деле улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиев айтып жатат. Күрөшүп атабыз дагы токтобой атат деп. Бирок ошол жерде граждандык коомдун өкүлдөрү жана журналисттер, бул журналисттер төртүнчү бийлик өкүлдөрү деп бекерден айтылган эмес да. Себеби дегенде булар калеми курч, булар ресурс жетпеген жерге өзүнүн эң чоң зор пайдасын тийгизип жатат деп биз дагы ошону айтабыз, буюрса кийинкиде. Жана коомчулукка да айтып кетет, бул эч кандай бул убактысынча эле көрүнүш журналисттердин да эч кандай активисттердин, себеби дегенде булар илгертен эле болуп келген көрүнүш, илгертен эле ошо акындар өзүнүн оюн айтып келген, ушинтип бул деген азыркы учурда мындай тең салмактуулукту сактай турган альтернативдүү бир коомдук пикир жаратуучу коом деп айтам да, журналисттерди, активисттердичи. Бул бизге сөзсүз абдан түрдө керек. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда Айт айт десе жана Кемеров Лайф долбоорлорунун 11 журналистине карата соттук териштирүү улантылып, анын ал 26 сентябрга калтырылды. Бул жерде экспертиза, ага көз карандысыз экспертиза жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Махабат Тажибек кызынын адвокаты Улан Сейитбеков болду. Улан мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Рахмат. Перизат Сайфуркан кызы. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.